Удар Качуй каналында жаңалықтар, студияда Нурай Қайратова, саламатсыздар ба. Президент Садыр Джапаров Кыргызстандын башкы прокурорлук кызматына Максат Асаналиевтин талапкерлигин сунуштады. Белгилей кетсек, Максат Асаналиев учурда Ош облусунун прокурору кызматын ээлейт. Ал эми бүгүн жогорку кеңештин жыйынында Кыргызстандын башкы прокурорунун кызмат ордуна Максат Асаналиевти дайындоого макулдук берүү жөнүндө маселе каралды. Президенттин жана министрлер кабинетинин жогорку кеңештеги туруктуу өкүлү Алмазбек Абытов башкы прокурордун кызмат ордуна Максат Асаналиевти дайындоого макулдук берүү жөнүндө президенттин сунуштамасын тааныштырды. Жыйынтыгында башкы прокурордун кызмат ордуна Максат Асаналиевти дайындоого макулдук берилип, жогорку кеңештин тиешелүү токтом долбоору кабыл алынды. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Беларусь Республикасына болгон иш сапары аяктады. Иш сапарынын алкагында министрлер кабинетинин башчысы Евразиялык өкмөттөр аралык кеңештин кезектеги жыйынына катышты. Акылбек Жапаров ошондой эле Белагра 2024 эл аралык адистештирилген көргөзмөсүнө барды жана көргөзмөнүн алкагында өтүп жаткан Евразия экономикалык биримдигинин азык-түлүк коопсуздугу пленардык сессиясына катышты. Кыргызстандан Японияга атамекендик продукциянын экспортун көбөйтүүгө аракеттер көрүлүүдө. Бул тууралуу экономика жана коммерция министрлигинен билдиришти. Аталган маселе экономика министринин орун басары Санжар Болотовтун Япониянын тышкы иштер боюнча мамлекеттик катчысы, тышкы иштер боюнча улук вице-министри Судзи Киото менен жолугушуусунда каралды. Санжар Болотов Кыргызстан менен Япониянын ортосундагы өз ара сооданын оң темпин белгилеп, Кыргызстандагы органикалык продукция Японияга экспортун көбөйтүүгө күч аракетти жумшоону сунуштады. Ал Япон тарапты кыргыз өндүрүүчүлөрүнүн экспорттук потенциалын жана атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн өнүктүрүү үчүн түзүлгөн кыргыз экспорт борбору менен тааныштырды. Өз кезегинде Судзи Киото маалыматтык байланыш технологияларынын жана IT компанияларынын өз ара ийгиликтүү аракеттенүүсүнүн маанилүүлүгүн баса белгиледи. Мындан тышкары жолугушууда инвестицияларды коргоо жана колдоо боюнча келишим түзүүнүн келечеги ошондой эле эки өлкөнүн элдеринин ортосундагы маданий байланыштарды чыңдоо үчүн туризм жаатындагы кызматташтыкты кеңейтүү мүмкүнчүлүгү талкууланды. Суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министри Бакыт Төрөбаев Тоң районунда көлөмү 4,3 миллион метр кубту түзгөн 3 коргон сезондук жөнгө салуу бассейнинин курулушуна капсула салды. Иш чарага суу ресурстары кызматынын директору Алмазбек Сокеев, министрликтен тиешелүү жетекчилик адистери, президенттин Ысык Көл облусундагы өкүлү Улан Далиев, Тоң районунун акими Байышбек Астанакулов жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен тургундары катышты. Бассейнди куруу Тоң дарыясынын вегетациялык эмес агымын жөнгө салуу менен аймактагы сугат жерлерин суу менен камсыз кылууга мүмкүнчүлүк берет. Натыйжада Тоң районундагы 4 көл, Күнчыгыш, Болот Мамбетов жана Тоң айыл өкмөттөрүнүн 4113 гектар сугат жерин суу менен камсыздоо жогорулайт жана 817 гектар жаңы сугат жер өздөштүрүлөт. Курулуш иштерин бүткөрүү 2025 жылдын декабрь айына мерчемделген. Министр Бакыт Төрөбаев долборду ишке ашыруу аймактын айыл чарбасына оң таасирин тийгизип, чарбаларды суу менен камсыздоо жогорулап, аймактын социалдык-экономикалык секторун өнүктүрүүгө түрткү берерин белгиледи. Бишкектеги Аламүдүн Чынар базарларында эт күркөлөрү жана касапканалар текшерилди. Бишкек мэриясына билдиришкендей, текшерүүнүн жүрүшүндө санитардык, эпидемиологиялык жана ветеринардык талаптардын сакталышы каралды. Рейдтин жүрүшүндө ошондой эле эт азыктарын сактоо жана ташуу шарттарына, ошондой эле продукциянын сапатын жана коопсуздугун ырастаган зарыл документтердин болушун өзгөчө көңүл бурулду. Мындан тышкары бардык эт сатуучуларга оорулардын алдын алуу эрежелери, ошондой эле тазалыкты сактоо боюнча түшүндүрмөлөр берилди. Текшерүүлөр сатылып жаткан азыктардын санитардык ченемдерин сактоо жана малдан адамга жугуучу күйдүргү, бруцеллез жана эхинококк ооруларынын таралышын болтурбоого багытталган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобун каржылоого байланышы бар деген шек менен казакстандык ишкер Vertex Gold компаниясынын ээси Владимир Жуманбаевге издөө жарыялаганын кабарлады. Тергөөдө Братский круг эл аралык кылмыштуу тобуна кирген мыйзамдагы ууру Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобун Казакстандагы чоң ишкерлердин бири Владимир Жуманбаев каржылап турганы аныкталган. Мекеме Владимир Жуманбаев
Камчы Гөлбаев адам өлтүрүү, адам уурдоо жана кылмыштуу шериктешти уюштуруу беренелери боюнча оор жана өзгөчө оор кылмыштарды жасагандыгы үчүн бир нече жолу соттолгонун билип туруп, Кыргызстанда андан колдоо алуу жана бизнес долбоорлорду жүргүзүү үчүн Камчы Гөлбаев менен байланыш түзгөнүн кошумчалады. Бул фактылардын негизинде козголгон иш боюнча Бишкек шаарынын Октябрь райондук соту Владимир Жуманбаевди сыртынан камакка алуу боюнча бөгөт чарасын тандаган. Ага мамлекеттер аралык Интерпол улуттук борбордук бюросу тарабынан издөө жарыяланды. Крим чөйрөнүн анабашы аталган Камчы Гөлбаев 2023 жылы 4 октябрда улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин атайын операциясында өлтүрүлгөн. Сузак районунда аялдардын көмүскө диний экстремисттик түйүнү аныкталды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине билдиришти. Маалыматка ылайык 2024 жылдын 29 майынан 30 майга караган түнү Сузак районунун Бекабат айылында Кыргыз Республикасынын мамлекеттик желектерин атайылап өрттөп жок кылуу, кийин аларды арабча жазуусу бар ак тууларга алмаштыруу фактысы катталган. Ушул жылдын 1 июнунда УКМК менен Ички иштер министрлигинин биргелешкен иш-чараларынын натыйжасында мамлекеттик символикаларды өрттөөнүн уюштуруучулары жана күнөөкөрлөрү аныкталды. Алар Бекабат айылынын 19 жана 16 жаштагы тургундары жана Хизбут-Тахрир диний экстремисттик уюмунун мүчөлөрү болуп чыкты. Алар кылмыштуу ниетин жасоо максатында 2024 жылдын жаз айларында Жалал-Абад шаарындагы Береке базарынан ак кездеме, Бекабат базарынан кара маркерлер сатып алышкан. Үстүбүздөгү жылдын 29 майынан 30 майга караган түнү эки катышуучу тең араб жазуусу бар ак желектерди даярдашкан. Бекабат айылындагы номер 4-чү, номер 88-чү мектептин башкы дарбазаларында ошондой эле уюлдук оператор мунарасында Кыргыз Республикасынын мамлекеттик желектери алмаштырылган. Андан соң Бекабат айылындагы Сыдыков жана Ураимжан ата көчөлөрүнүн кесилишинде мамлекеттик желектер өрттөлгөн. Иликтөө иштеринин жүрүшүндө кылмыштын уюштуруучусу 19 жаштагы АКМ экстремисттик идеологияны Бекабат айылынын башка тургундарынан үйрөнгөндүгүн такталды. Атап айтканда 1980 жылы туулган БМШ жана 1977 жылы туулган ОЗС жашы жетелектерге үйүндө Хизбут-Тахрир диний экстремисттик уюмунун негиздерин жана идеяларын системалуу түрдө үйрөтүп, ошону менен алардын катарын Бекабат айылынын тургундарынын эсебинен толуктап турган. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Аламүдүн районунда синтепон чыгарган ишкана ачылды. Иш башталганына 2 ай гана убакыт болсо да, буйрутмалар күндөн күнгө көбөйүп, жумуш кыйла турукташып калды. Азыр чыгарылган продукция негизинен Борбор калаадагы тигүү фабрикаларына жөнөтүлүүдө. Бара-бара өлкө керектөөсүн камсыздоодон сырткары өнүмдү Казакстанга экспорттоо көздөлүүдө. Аламүдүн районундагы бул синтепон чыгарган ишкананын иш баштаганына 2 айдан ашып калды. Буйрутмаларды өз убагында сапаттуу кылып жасап берүү үчүн жумушчулар бүгүн да кызуу иш үстүндө. Бул жактан синтепондун калыңдыгын да, жукачылыгын өлчөлөйбүз. Анан бияктан печка бар. Ошол печка деген ысыш керек. Печка ысыганда гана синтепон жармашат. Бияктан уже чыгып баштады синтепон. Мынакей көрсөңөр болот. Бул жактан уже синтепон чыгып баштады. Печканын ичи ысык. Балдар ысышат, тердешет. Бирок биз иштейбиз. Бияктан өтөт синтепон. Бияктан өтүп туруп, рулон болуп чыгат. Ишканада негизинен жууркан төшөк, жаздык жана кышкы кийимгече, күрмө чапандарга ылайыкталган синтепондун түрлөрү чыгарылат. Өндүрүш кубаттуулугу күнүнө 1 тонна өнүм даярдоого жетет. Мурун карантин маалында синтепонго аябай бир ажиотаж болуп кетти. Жетишпей, баары элдин мына куртка тиккендер баары билет. Баары өчүрткө туруп, ала албай ушундай элек да. Эми мен ошодон кийин чыгардык. Азыр эми ончолук ажиотаж болбосо дагы, азыр ошо өзүмө ошо мурун жетишпей жүргөн клиенттерге, заказчиктерге, кардарларга алып келип, ишканага алып кирип, көрсөтүп, кандай размер кааласа ошондой чыгарып берип атабыз да. Мына например, мына 3 метр, 3 метрлик синтепон десе 3 метр, 1.5 десе 1.5, таршинасы ар кандай таршинада, бирөө катуу, бирөө жука, ар кандай таршинада, ар кандай метрде. Мурун
олар бизге 15-20 метр чыгарып берип коёт болду. А биз эми каалаган размеринде. Мындан сырткары жумшак оюнчуктарды жасоодо колдонулган синтетикалык жасалма пахта буласы өндүрүлөт. Ал эми жабдуулар Кытай өлкөсүнөн алып келинген жана жалпы жондон автоматташтырылган. Жумушчулар көзөмөлдөп, керектүү өлчөмгө жараша буйрук берип текшерип турушат. Чийкизат болсо чет өлкөлөрдөн алып келинүүдө. Өзбекстанда чыгат, анан Кытайда Ирандан келет. Ирандан да через Ош аркылуу келет, мына ак мешоктоолор Ирандыкы. Жашыл мешоктоолор Кытайдыкы. Клёнкада бир пакеттер бар, олар Өзбекстандыкы. Бул сиронун баары неден башталат? Жасалат да, бакалашкадан жасалат. Шо бакалашканы азыр бизде Кыргызстанда бакалашканы сатып алып, дробит этип туруп эле таяр продукцияны сатып атат. Өзбекстанга, Кытайга сатып жүрөт. Ошону өзүбүздө чыгарса аябай жакшы болмок да. Улан Арапов ишкана ачууга бирден бир себеп чет жакта иштеп жүргөн мекендештерди өз өлкөсүнө кайтарып, иш менен камсыз кылуу болгонун айтат. Негизги максатым ушул миграцияга чыгарбай алып калуу жаштарды да, өзүбүздүн мамлекетибизди алып калуу. Келечеги эми бул ишкананын келечегин ушу мамлекетибизге бир аз болсо да, аз-маз болсо да мамлекетибизге салым кошуу. Азыркы тапта даяр өнүм Борбор калаадагы тигүү фабрикаларына жөнөтүлүүдө. Алдыда ички керектөөнү камсыздоодон сырткары коңшу өлкөлөргө экспортко чыгаруу көздөлүп жатат. Нурайым Бешиналиева, Эрмек Кадыров, УТРК Чүй. Шал оорусунун оор түрү менен жабыркаган 8 жаштагы Рамил Эркинбек уулуна жардам керек. Операция болбосо бала эч качан бутуна тура албай калуу коркунучу бар. Операцияга 4000 доллардан ашык каражат кетет. 300 000 сомго жакын каражат учурда жетпей жатат. Мындан улам Рамилдин апасы биздин телеканалга кайрылып, калың элден жардам сурайт. Эң жөнөкөй физикалык аракеттер Рамилге чоң кыйынчылык менен берилет. Бир жылдын ичинде дарыгерлер ага церебралдык шал оорусу диагнозун коюшкан. Баланын кыймыл аракети чектелүү, бутуна туруп өз алдынча баса албайт. Абалды оңдоо үчүн булчуңга операция жасоо зарыл. Балам аты Рамил, 8 жашта азыр. Диагнозу ДЦП. 1 жашында коюлган диагноз. Кичинесинен эле ошо ооруп келет. Өсүп отура албайт, баса албайт. Бирок интеллектиси жакшы, ой жүгүртүүсү өз курагындагы балдардан кем эмес. Орусча, кыргызча эркин сүйлөйт жана айтып кеткендей. Жакшы окуйт, биринчи классты бүтүп калды. Эми ошо болгон аракетибизди кылабыз, өзүндө мотивациясы аябай жакшы. Мен басам, мен чуркайм деген мотивациясы жакшы. Менде болгон колуман аракет, келген аракетимди кылам бастырганга. Постоянно ЛФК жазайбыз, массаж жазайбыз. Кыргызстанда болгон медициналык жардамдарды, дарыларын алып келебиз колдон келишинче. Ботулинотерапия алабыз, боботерапия. Постоянно бияктан келип физиолечение алабыз, массаж, ЛФК ушунун баарын алабыз эми. Прямо ошо айткандай 9 жыл болду. 9 жылга жакындап калды ошо 9 жылдын ичинде биз ойлогондой жыйынтыкка жетелекпиз тилекке каршы. Анан бирок ортодо операцияда болдук тарамыштарына. Конечно, жылыш болуп атат. Кичинеден жылыш болуп атат. Операциянын баасы 4000 доллардан жогору, аны жасоого 300 000 сомдой каражат жетпей жатат. Рамилдин ата-энеси ажырашкандан кийин бала апасынын жанында калган. Жалгыз бой эне баласынын оорусу менен күрөшүү үчүн бар аракетин көрүүдө. Балага арналган операция Украинада жасалат. Эми азыр ошо чет өлкөдө болчу операцияга муктажбыз. Именно ушундай балдардын тырышып турган буттарын, колдорун, кай жерде тырышып турса ошол жакта эме муундарын, булчуңдарын бошотот экен. Анан еще нервтерин бошотуп, еще бетиндеги эме косиглазияларын менен бияктары тырышып турган эмелерин бошотот экен. Ошо чоң үмүтүбүз бар. Ошондон кийин бала болгон денеси бошоп, жеңилдеп басып кетет дегенчи. Анан кыргыз элимен жардам сурайм. Азыркы учурда бир 300 миңдей жетпей жатат операциябызга. Саналуу бир күндөр калды, 19 июнда болот.
Мен ишенем арабызда боорукер, жакшы адамдар абдан көп. Сиздердин жардамыңыздар менен рамилчик басып кетет деп чоң үмүттөбүз. Операциянын баасы өзү $4000. Анан жолуна, терапияна где-то $1500-$1700 кетет экен. Так получается, Украинанын Винница деген шаарында Товмет деген клиникада өтөт. Учурда бала апасы менен бирге келечек балдар реабилитациялык борборунда керектүү процедураларды алып жатат. Рамил шахмат ойногонду жакшы көрөт, ал тургай милдештерге дагы катышат. Анын кыялы дарыгер болуу. Бул анын башка адамдарга жардам берүүгө жана дүйнөнү жакшыртууга болгон умтулуусун билдирет. Мен басым келет. Мен өзүм жакшы көрөм. Ушу келечекти. Ушу келечек ажардан берет. Мен будущий хирург ортопед болом. Мага окшошкон балдарды операция жасайм. Рамил Эркинбек уулуна жардам берүү үчүн сиз каалаган сумманы экрандарда көрсөтүлгөн реквизиттер боюнча которсоңуз болот. Нурай Кайратова, Эсенбек Усунбеков, УТРК Чүй. Президент Садыр Жапаровдун Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына агарата жарлыгынын алкагында кыргыз патент авторлары менен бир топ ишмердүүлүктөрдү алып барууда. Анын катарында бүгүн Азамат Отунчиевдин Жарчы күйүүсү жана кыргыз кыздары чыгармасынын бет ачары өттү. Жарчы аталышындагы күй жана кыргыз кыздары ырына жазылган оон Азамат Отунчиевдин жаңы чыгармаларынын катарын толуктады. Бүгүн аталган оон күнүн бет ачары өтүп, автор бул эмгектеринин жаралышына кеңири токтолду. Бул чыгарма менен ыр жөнүндө айта турган болсом, өзүм бая өзүм күйчү болгондуктан, ошо күйүн аркасын аркалап жүргөндүктөн, бул атайын ошо жакшы бир убактарда Манас эпосундагы Уран чуулардан кийин ушундай күй жазам деп, бирок ошондой эмес, музыкалык тил менен айтканда минорный эмес, мажорный эмеде жакшылыктын жарчысы болсун деп ошондой күй жаздым эле. Бул 2016 жылы биздин улуу көч тобуна дүйнөлүк көчмөндөр оюн Арабияга ошондо жаңы бир жарык көргөн ошол жерде. Анан кийинки кыргыз кыздары болуп турган болсо 2023 жылы кыргыз автономиялуу мамлекеттик 100 жылдыгына арналып биздин кыргыздын кыздары жөн эмес, анткени Курманжан даткадай апабыз болгон, Жаңыл мырзадай апаларыбыз болгон ошолордун кем эмес, учугур эмес деп кыргыз кыздары деп кылгыяк менен жетигенде Нургиза Момунова кылгыякта Айнура Бердикулованын аткаруусунда болду. Музыкалык искусство тармагында өзүм иш алып барып келем. Ошондон улам азыр 10 чактыдай ансамбль оркестрлар үчүн жазылган күйлөрүм бар. Азыр бизде биринчиси гана болот. Оонду ырларым ан болсо аткарылып жүрөт эл арасында. Иш чарада маданияттын мыкты кызматкери оончу Азамат Отунчиевдин жаңы чыгармаларына автордук укук күөлүгү тапшырылды. Бул автордун чыгармаларына биринчи жолу алып жаткан күөлүгү. Жана бул иш чаранын алкагында республика боюнча көптөгөн иш чаралар аткарылып жатат. Ошондой эле чет өлкөлөрдө да иш чаралар каралган. Ошол багытта Кыргыз патент мамлекеттик агенттиги 9-июлдан 17-июлга чейин интеллектуалдык менчик дүйнөлүк уюмунда 193 өлкөнүн катышуусунда чоң иш чара даярдап жатабыз. Ал жакта да биз маданият, искусство өнөрлөрүнө арналган чыгармалар ойнотулат. Анан ошол жерде Манас Чыңгыз темасында чоң көргөзмө уюштуруп жатабыз. Азамат мырзанын бүгүнкү жарчы жана кыргыз кыздары деген күйлөрүн күөлүгүн тапшырабыз. Бул чыгарманын бул иш чаранын негизги максаты биз баардык чыгармачыл инсандар кыргыз патенттен күөлүк алууга чакырабыз да чыгармаларына автордук укугун коргош үчүн. Азамат Отунчиев ошондой эле Улуу Көч фольклордук ансамблинин жетекчиси жана көптөгөн чыгармаларга оон жаратып, бир катар аспаптарда кол ойнотот. Кыргыз кыздары чыгармасы бул чыгарманын өзгөчөлүгү жетиген менен кылгыяктын коштоосунда гана
аткарылган өзгөчө өр десем болот. Эртегенде буга чейиндагы ушул жетиген менен кылгыяк бирге дуэт болуп чыгарма аткарылган эмес. Анан бул чыгармада өзү кыргыздын кыздары кыздарын даңасалаган чыгарма да. Бул ошол Азамат Отунчиев бул ошол кыргыздын салттуу музыкасына чоң салым кошкон өнөрпоздордон болот. Кыргыздын баардык аспаптарында ойнойт. Ошол эле жыгач оскомуз, темир оскомуздан тартып кылгыяк, сыбызгычор, мунун баардык түрүн, добул бас бар түрүн ойногон мульти аспапчы десем да болот. Андан тышкары ошол чыгармаларды оркестрларга, ансамбльдарга ылайыктап жасаган шөкөттөгөн кыргыз музыкасын колорит кыргыздын колоритин кошуп шөкөттөгөн аранжировщиктердин бири болот. Албетте өзгөчөлүк эми баягы жетиген аспап абдан назик аспап да анан кылгыяктын үнү дагы мындай катуу болуп басып кетпесин деп ошонун баардыгын Азамат байке өзү мульти аспапчы болгондуктан өзү деген көптөгөн аспаптарды ойногондуктан ал деген ошо аспаптарды кайсы жерде кандай коштош керек, кайсы жерде кандай ойнолуш керек өзү билип ошондой жазып берди биз үчүн. Кыргыз патент автордук укукту коргоонун маанилүүлүгүн айтып, чыгармачыл инсандарды биргеликте иш алып барууга чакырат. Белгилей кетсек, өлүк алуу үчүн биринчиден мамлекеттик агенттикке арыз жана чыгарманын үлгүсүн калтыруу керек. Бүгүнкү күндө чыгармаларды каттоодо 6935 бөлүк берилген. Жарылкка ылайыктагы көптөгөн иш чаралардын өткөрүлүшү күтүлүүдө. Гүлкайыр Бактыбекова, Самат Айырбеков, Дөркачүй. Бөлмө гүлдөрү физиологиялык жана психикалык саламаттыкка жагымдуу таасир этерин гүл багуу менен адам жан дүйнөсүнүн дарылай аларын окумуштуулар аныкташкан. Бул артыкчылыктарынан сырткары гүл өстүрүү соңку жылдары кирешилүү бизнеске айланууда. Ары пайдалуу, ары ийгиликтүү ишкерлик түрү болгон бөлмө гүлдөрү дүйнөсүнөн кийинки сюжетте. Аламүдүн районунун тургуну Ашыргүл Таалайбек кызы 10 жылдан бери бөлмө гүлдөрүн өстүрүү менен алек. Гүл сүйгөн айымдын айтымында баштапкы жылдары иштин көзүн табууга далай түйшүк кетсе да, акырында өздөштүрүп отуруу бүгүнкү өнүгүүгө өбөлгө болууда. Өзбекстандын гүлдөрүн көрүп, бизде жок сорттордун көрүп, айыл жергесинде андай гүлдөр жок болчу. Ошолорду алдырайын деп атып эле, кызыгып атып эле анан гүл бизнесине келип калдым десем болот да. Биринчи эле алдырганда 18 миңге алдыргам, ошондо 6 коробка гүл алдыргам 18 миңге. Анда гүлдөр натростоктор арзан болчу. Мисалы Голландиядан эң жогорку высший гүлдөр келет. Сорттору жакшы, бул жакта жок, необычный болгон. Ушундай сонун жалтыраган гүлдөр келет. Ушул эле гүлдөрдү бөлүп сатып, же болбосо жалбырагынан, шактарынан көйтүп сатып, ушинтип эле бизнес кылып келдим. Учурда Ашыргүл айым бөлмө гүлдөрүнүн 100 ашык түрүн өстүрөт. Алардын ичинен өтүмдүү делгендерин миңдеп көбөйтүп, өлкө ичи эмес Казакстанга да жөнөтүүдө. 100 ашуун гүлдүн түрүн өстүрдүм. Жана дагы 100 ашуу гүлдүн ар биринин камкорун сырларын деле мындай өстүрүп атып билип калдым да ужечи. Бул деген ушул жерди жаман көрөт экен, бул витаминди жактырбайт экен деп бүт баардык гүлдүн сырларын билип калдым. Казакстанга кетирдим гүлдөрдү. Казакстанга жөнөтөмүн. Анан ошо Кыргызстандын бүт булуң бурчуна гүлдөрдү салып доставка кыламын. Бир 50 жакын эжелер менен иштешем. Чет жактагы мына мисалы айыл жергесиндеги ошолорго деле бүт баардык кароо жолдорун түшүндүрүп, айтып сатам да негизичи. Ар жылы март айы өзгөчө кирешелүү. Быйыл да 8 март күнү эле 1500 гүл сатылган. Ал эми баалары түрлөрүнө жараша 200 сомдон 7000 сомго чейин жетет. Гүлдөр негизинен Голландия, Кытай жана Өзбекстан өлкөсүнөн алып келинет. Абдан көп суроо талап азыркы учурда ушул гүлдөргө көп. Бул аглонема гүлү Кытайдан келет буларчы. Дипсиз пальма гүлдөрүбүз бул гүлдөрдү көбүнчөсү офистерге алышат. Бул гүлдөрүбүз 2.5 метрге чейин өсөт, 2.5 метр бул өскөндөрү деле бар. Топуракты перлит, вермикулит, анан дагы торф, агробалт ушуларды кошуп даярдаган топурак универсальный мынакей. Дренаждарды кошуп бул бардык гүлдөрүбүзгө универсальный бардык гүлдөрүбүзгө гүлдөгөн гүлдөргө кете берет да. Анан дагы бул топуракка осмокод деле кошкомун.
Асмакот, мисалы, мун ичинде 12 айга жете турган витамин. Кыялын кызуу иш менен орундатып жаткан ишкер алдыда өзгөчөлөнгөн. Бизде али көп тарайлы эк өсүмдүк түрлөрүн өстүрүп жайылтууну көздөдү. Нурайым Бешиналиева, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй. Ушуну менен бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар топтому соңуна чыкты. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат, ушул жана башка жаңылыктарды УТРК Чүй каналынын социалдык баракчаларынан кенен таанышаласыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.